Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертет: көлмөнүн үстүнө тоңгон музга эч качан жалгыз барбаңыз. Муздун калыңдыгын текшерүү үчүн бутуңуз менен тепкилебеңиз. Кар астында, музда сизге көрүнбөгөн жаракалар, тешиктер болот. Атүгүл эшиктеги сууктун күчү катуу болгон учурда да тоңгон муз жука болуп, ал жарылып кетиши толук мүмкүн. Калыңдыгы 5 сантиметр муз чоң кишини көтөрө албайт. Ал эми 10 сантиметр болгон муздун үстүндө балык уулоого болот, бирок муз үстүндө басууга болбойт. 12 сантиметр калыңдыктагы музда кар унаасы, 20-30 сантиметр музда жеңил унаа, калыңдыгы 30-38 сантиметр болгон музда жүк ташуучу унаа жүрө алат. Муздун үстүнө кар жаап, туман түшкөндө жана караңгыда чыкпоо зарыл. Урматтуу мекендештер, урматтуу айдоочулар, эгер унааңыздарга газ койдуруш керек болсо, биз сунуштаган «Автогаз» газ жабдууларын орнотуу автосервисине келиңиздер. Бишкек шаары, Жазыйра көчөсү, 58Б дареги, тагыраак айтканда, Чортеков чоң көчөсү менен Ахунбаев проспектиси кесилишет. Бул жерге келсеңиздер, жанында май алмаштыруучу жай бар. «Автогаз» газ жабдууларын орнотуу ишканасы. Италиянын Тарелли деген редуктор, фильтр, форсунка, компьютерлерин коюп берет. Принц деген эң сонун зору дагы бар. Каалаган унааңыздарды алып келиңиздер, ушул жерде команда эң жакшы кылып, сапаттуу коюп бермекчи. Кызматыңыздарда.